Күн кыскарып баратат. Аң кушка зыянкеч болбодук, кайберендин каргышына калбадык. Төрт түлүк малдын асылы жылкы баласы болду. Жолдо жүрсөң чаалык басууна, жүк артсаң чарчабас көлүк, урушта кыйышпас жан шерик, кымызы жанга күч кубат, туягын көбөйтсөң ырыстуу байлык, жесең азык, жарышта жеңсең намысың. Жылкыга камчы өрдүк, жаман сөз айтпадык, Камбар ата баласын аядык, кышка жем чөбүн белендедик, төгүн жерден суу сатпадык, үзөңгүнү катуу кагып кабыргасын оорутпадык, жоонун жорутпадык. Биз барган жерге жылкы жетти, жайлоонун төрүн жылкы оттоду. Алышканда качырып чыккан танасын айгыр салдык. Жакшы айгыр үйүргө кароо болду, бөрү менен куштан коруду, байтал бээ сааганга ип берди. Кулунунда баары тентек, ымыркайдай эркелеттик, сүтү кулунга да, бизге да тегиз жетти. О, ууз сүт эмип, желеден бошонуп, оюн салып тойлаган кулундун кубанычын көргөн керемет. Тигине көөдөөнү бүлкүлдөп, дене бою сүлкүлдөп кишенеп арткан жерде айгырды карачы. Жылкынын жаманын көрбөдүм. Чалпоосу болбой ол ээсин. Ойсул ата баласы төөдөй чыдамкай кыргызга табылбас. Өз азыгын өзү таап жейт. Бир боз үйдү бир көтөрөт, ботосуна көз тийбегиле. Ак топоздун эти ширин, малдын төрөсү, чөптүн бүрүн жейт. Ит куштан мүйүзү менен коргонот. Төлдөгөндө мамалагын аяр туттук. Кой баласы момун жаныбар. Койго таяк шилтебедик. Иттин үргөнү менен ээсин кыйкырганына баш ийди. Кой баласы коңур болгону менен жаңы тууганда козусу, үшүсү башка койлор кошулуп деми менен жылытат жаныбар. Баласы ак. Катуу суукта жем чөбүнөн кем кылбадык. Койдун сүтү коргошун, кой уурдаган оңбозун деп ырдадык. Эчки баласы чычаң ата тукуму да. Эрмен оттогон эчкинин эти эм болот эмеспи? Аны жеп тарландык. Зенги баба баласы уяк сүтү менен музоосун да, ээсин да багат эди. Жерге ак төгүлсө малдын желини сезгенбей коебу? Төрт түлүк өркөчтүү төө, жал куйруктуу жылкы, мүйүздүү уй, будалдуу топоз, коңурлуу кой, элирген эчки тоолордун көркү болду. Малдын желинине көз салгай элек, төрт түлүгүң төп болгой. Кыргыз мал жан кандай деп учурашат. Мал жаныбыз түгөл болгой. Мал нык семирген экен, согум эттин майы манжалардан агып турду. Каныбек Иманалиев, Каганат.